Саламатсыңарбы урматтуу окуучулар? Кыргыз тили сабагы улантуудабыз. 7 мектеп лицей 6 класс кыргыз тили. Мадимарова Самара Мамановна. Демек балдар, бүгүнкү сабактын темасын жазабыз анда. Буйрук ыңгай, анын жасалышы оңго этиштерден турган буйрук ыңгай. Төмөндө берилген сүйлөмдөрдү окуп чыгып, балдар андан этиш сөздөрдү таап, оңго мүчөгө ажыраткыла дейт. Демек, этиш сөздөрдү таап көчүрүп жазабыз, оңго мүчөгө ажыратабыз. Эрте жатта, эрте тур, бир кетменди ашыгур. Канчыганда камчым бар, кан канча жуткун, жаш конок. Ак сарбашыл улакты садагага жапкыла, тозого кабар айткыла. Жакса сөздү алыңыз, жаман болдук баарыбыз, боздотпой жолго салыңыз. Этиштер таптыңарбы? Анда этиштер таап, оңго мүчөгө көчүрүп жазып, оңго мүчөгө ажыратабыз. Мында жат, тур, ур, жуткун, чапкыла, айткыла, алыңыз, салыңыз деген бир канча этиш сөздөр бар. Аларды оңго мүчөгө ажыраттык. Демек, жат, тур, ур булар тубаса этиштер. Ал эмесе жуткун деген сөздүн оңгусу жут, кын мүчөсү аркылуу түзүлдү. Чапкыла, чап сөздүн оңгусу болсо, кыла мүчөсү. Айткыла, мында да ошондой. Ал эми алыңыз, салыңыз дегенде сөздүн оңгусу ал, ыңыз деген бул сөз жасоочу мүчөлөрдөн болуп жатат. Демек, бул сүйлөмдөр аркылуу балдар, бул этиштер аркылуу биз буйрук ыңгайдын эрежесин чыгарууга аракет кылабыз. Анда эмесе буйрук ыңгайды эмне айтабыз? Көңүл бурабыз анда. Буйрук ыңгай деп төмөндө сүйлөмдөр берилгендей эле, демек, ишти аткаруу үчүн сүйлөп жаткан адамдын үч жактын бирине берген буйругун, сунушун, өтүнүчүн билдирген этиш сөздөр буйрук ыңгай деп аталат. Буйрук ыңгайды төмөндөгүдөй жолдор менен түзүлөт. Жана айтып көрсөткөндөй эле оңго тубаса этиштер аркылуу. Мисал, айт, кел, оку, жаз, баз, бар, бер жана башкалар. Оңго этиштерге биз төмөндө мисалдарды келтирдик. Андан кийин экинчи буйрук ыңгайды уюштуруучу мүчөлөр: гын, ың, гының. Мисал үчүн, баргын, иштегин, тапкын, келиң, алгының, көрүүнүң, алың, бериң. Эгерде сүйлөмдө турган болсо, сен бүгүн кечикпей сабакка баргын. Бул жерде баргын деп буйрук берип жатат. Демек, сүйлөмдүн оңгусу бар, тубаса этиш, ага кын мүчөсү уланып, баргын деп буйрук ыңгайды уюштурду. Экинчи, сын, барсын, келсин, көрсүн, билсин, ырдасын, өссүн жана башкалар. Андан кийин кыла мүчөсү: жазгыла, иштегиле, үйрөнгүлө, сүйлөгүлө, жаттагыла, ырдагыла дейт. Ал эми ыңыз мүчөсү бул анда келиңиз, келиңиздер, көрүңүз, көрүңүздөр. Демек, кел сөзүнүн оңгусу болсо, ыңыз мүчөсү экинчи жак келиңиз деп. Ал эми келиңиздер дегенде көптүк түрдө айтылып жатат. Келиңиздер деп, көрүңүздөр, жибериңиздер. Булар деле мисалы үчүн жекелик санда дагы, көптүк санда дагы буйрук ыңгайды уюштурулуп жатат. Ал эми алык мүчөсүндө баралы же баралык, көрөлү, көрөлүт жана башкалар. Андан кийин балдар, кээ бир сөз жасоочу мүчөлөрдүн жардамы менен дагы буйрук ыңгайды уюштуруучу мүчөлөр болот.
Mında a, sana, oyno, sına. 100'gө чейин sana. Emne kıldım ben? Buyruk berdim. Demek sözdün oğusu san, emne dep a mücesi arkылуу etiş söz jasalıp buyruk ыңгай болуп жатат. Başta, oylo, süylü, mında la mücesinde. Oyundu sen birinci başta. Demek bunda da emne olup жатат. Buyruk berilip жатат. Sözdün oğusu baş, mücesi başta, la mücesi menen. Жолук, берик, кезик жана башка. Андан кийин лан, куралдан, нурлан, ардан, ал эми кар, каз мүчөлөрү менен мисалы аткар, аткас, куткар, куткас. Кийин ар, р мүчөсү аркылуу тазар, kızar, uzar. Andan keyin ı mücesi. Bayı, tarı, jaşı. Demek balдар. Бұл эреже дептериңерде жазсаңардагы мындагы сөз жасоочу мүчөлөрдүн жардамы менен түзүлгөн буйрук ыңгайларды уюштуруучу мүчөлөрдүн бүт баарын көчүрүп жазып аласыңар. Андан соң балдар сабакты улайбыз. Балдар 215 бетти ачабыз дагы 425 көнүгүн иштейбиз. Уңгу түрүндө турган буйрук ыңгайды катыштырып сүйлөм жаз. Эмне үчүн уңгу түрүндөгү буйрук ыңгай деп эсептелген далилде. Анда буйрук ыңгайларды катыштырабыз. Уңгу түрүндө турган тубаса эчтерди катыштырып сүйлөм түзөбүз. Андан кийин балдар 426 көнүгү мында сүйлөмдөрдү окуп, буйрук ыңгайларды аны көчүрүп жасабыз. Буйрук ыңгайларды уңгу мүчөгө буйрук ыңгайды уюштурган мүчөлөрдү табабыз, уңгу мүчөгө ажыратабыз. Баяндагыч ыңгай менен буйрук ыңгайдын айырмасын салыштырабыз. Айырмасы эмнеде экенин аныктайбыз. Андан кийин балдар биз 427-428 көнүгүн аткарабыз. Бул УЗ2 106 иштөө көнүгүсү. Мында сүйлөмдөрдүн буйрук ыңгайды таап, кандай мүчөнүн жардамы менен жасалганын аныктайбыз. Демек, УЗ2 иштөөдө этиш сөздөрдү таап, кайсы мүчөнүн жардамы менен жасалгандыгын аныктайбыз. Балдар, демек, сабагыбызды жакшы окшойт. Анда эмесе үйгө тапшырма. Үйгө тапшырма 429 жана 430 көнүгү. 429 көнүгүдө төмөндө берилген сөздөргө кын, кыла, сын мүчөлөрүн улап, аны схема түрүндө УЗ2 айтып бересиңер. Андан кийин 430 көнүгү болсо, төмөнкү этиш сөздөрдү катыштырып, сүйлөм түзгүлө дейт. Андан кийин этиштин кайсы түрү экендигин аныктайсыңар. Ушуну менен балдар бүгүнкү сабагыбызды аяктайбыз. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Көрүшкөнчө балдар.